Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисінде айтады, Hazreti Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anh'ның риwayатында: "Ла тадхулул малаикату байтан фихи калбун фихи суратун ва ла калбун ва ла джунубун." Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты дейді, ушундай бир үйгө периштелер кирбейт дейт. Ал үйдө сүрөт болгон болсо, жана ит болгон болсо, жана жунуп адам болгон болсо, ал үйгө периштелер кирбейт. Урматтуу туугандар, бүгүнкү сиздер менен айта турган кичинекей маегибиз бул жунуптук туурасында. Жунуп адам дайым эле бул жунуп тазалыксыз болуп жүргөн жакшы эмес, урматтуу туугандар. Жунуп адамдын үйүнө дагы периште кирбейт деген мына ушундай хадистер ачык келип атат. Ошондуктан ушул нерсени этият бололу. Азыркы күндөгү мына ушул кеңири таралган нерсе жунуп болуп туруп эле жунуп адам же болсом аял киши этек кире келген учурда Куран окуса болот деген мына ушундай нерселер болуп жатат, урматтуу туугандар. Эгерде кайсы бир инсан жунуп боло турган болсо, же болсом кайсы бир аял этек кире келген учур боло турган болсо, ал адамдарга Куран окууга болбойт, урматтуу туугандар. Ошону менен биргеликте дагы дааратсыз болуп туруп Куран кармаса, же болсом жеңи менен Куранды кармап туруп, мына ушундай жеке алып койсо болот. Бул нерсеге шариятыбыз уруксат берсе дагы, бирок бул өтө зарчылык болгон учурда, урматтуу туугандар, дайым эле ушул нерсени болот экен деп туруп эле ар бир учурда колубуздун жеңи менен же болсом башка бир нерсе менен кармай бергендикте бул Куранга болгон бир аз урматсыздык болуп калат. Алла Таала Куран-ы Каримде "Астагфируллах ва ман юазим шаираллахи фа иннаху мин тaqвал кулуб." Чындыгында кимде-ким мына ушундай Алла Тааланын белгилерин сыйлай турган болсо, улуу деп урматтай турган болсо, чындыгында бул жүрөктүн таквачылыгынан дейт. Ошондон урматтуу туугандар, бул Куран дагы Алла Тааланын белгилеринен, Алла Тааланын сөзү. Ошондон Курандай болуш керек, ал нерсеге урматсы көрсөтүшүбүз керек, урматтуу туугандар. Дайым эле ошол нерсени, ошондой айтылган сөздөрдү адат кылып ала турган болсок, анда Куранга болгон биздин сый урматыбыз жоголуп кетет. Ошондон ушул нерсени сыйлалы. Жараткан Алла Таалам баардыгыбызга мына ушул айтылган сөздөргө амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин.